Мына азыр ата энебиз тирүүндө эч жерге алып барбайбыз, кафеси, башкасы. Бир мисал, бул мисал үчүн болуп жаткан нерсе. Бирөө патаачы кылат, куран окутат кафеде окутат. Мисалга алганда, 300 адам келет, эки жылкы союлат. Жылкыңыз 70 миңден 140 миңби, тамак аш менен, тиягы менен 200 миң болот. Анан сиз молдекени чакырасыз. Чакырып келесиз дагы, жанагы чайдан алдың, төрт аят окуйт, төрт аят дуа кылат. Андан кийин, чай бүткөндөн кийин, дагы төрт аят окуйт, дуа кылат, болду. Бизде хатмул кабир, хатмул сагир деген бар. Ушуну жакшы түшүнүп алыңыздар. Хатмул сагир деген баягы эл келет, молдеке келет, куран окуйт, дуаны кылат, бүттү. Төрт аят окулду, анын ичинде канча тамга болсо, ошол тамгага канча сооп жазылды, болду. Хатмул кабир деген бар. Эгер сиз ниет кылдыңыз: мен куран окутайын ушунчанчы числага, бүттүгүнү чакырдыңыз, тууган урук келди, кафеге бардыңыз. Ошонун алдың сиз бир апта алдың, бул жерде сөзсүз түрдө карылар эмес, башка эмес, молдо, баардыгыга, куран окуй ала турган адамдын баардыгы. Ошого сиз кадимкидей айтың: мен ушинтип куран окуткан жатам өткөндөргө, чоң ата, чоң энелерге, тайта, тайэнелерге. Сизден сураныч, куранды башынан аяк окуп бүткөнгө канча убакыт кетет, ошону мага айтың. Ал айтат: мен бир аптада окуп бүтөм дейт. Болду дең, бир аптадан кийин кафеде чай. Жанагы окуп бүтөбү? Куранды башынан аяк 30 пара, ар бир парасы 10 беттен, 20, 10 барактан, 20 беттен турат. 6666 аят, дагы бир канча миллион харф, тамга. А пайгамбарыбыз хадисте айтып жатат: бир тамгага 10 эсе сооп дейт. Бул 10 эсени балким 700гө көбөйтүп берет дейт. Ушуну билип алыңыздар. Алдын ала айтың, кадимкидей курани каримди окуп бүтсүн, хатмул кабир кылып, анан кафеге алып барып туруп дуа кылдырың. Ана ошондо соопту сиз табасыз туура. Балким сиз адамдарды чакырып, ошолордун тамак аш жегени да сообу мейиттен жетет. Бирок сиз жанагы хатмул сагир, хатмул кабир, мунун айырмасын билип туруп, хатмул кабирди окутуп туруп, ошол жерден дуа кылдыртып болсоңуз, буга эч нерсе жетпейт. Мына эми карап туруң, 200 миң кеттиби? 200 миң кетти. Моллону чакырдыңыз, келип куранды окуду, дуаны кылды, жөнөдү. Канча бересиз, өзүңүз айтыңчы? 1000 сом, ашып кетсе 5000, болду. Бул жерде сиздерди айткан жерим жок, молдого сөзсүз бергиле, ол бул жок. Көңүлүңүздөн чыгарып, курани каримдин сообу канча турат, бул жактагы тамак аштын сообу канча турат, айырмалап алың. Сизге керектүү болгон ушулар.